Ассалам алейкум, урматтуу ат сүйүүчүлөр, ат көрүүчүлөр! Мына бүгүн өзгөчө бир быштыны сатууга чыкты, ошону көрсөтөбүз, туугандар. Жазга жаңазы, мынакей, өтө күчтүү ат экен, туугандар. Жоондуктары, формалары келишкен. Азыр ат боюнча толук маалымат беребиз, туугандар, бар жогун көрсөтөбүз. Мынакей, омуроолорун алыстан көрсөтөйүн, туугандар. Омуроолору өтө кенен экен, мындай омуроолор дагы сейрек болот. Башка баштары дагы, кашкалары дагы келишкен. Дөңүрак пешене экен, дөң пешене. Буту, колдору таза, шишиктери жок, туугандар, урунган жерлери жок. Түшүдөчү, наркы, арка жактарын көрсөтөйлү. Эки үч улак көрүптүр, туугандар. Топко өтө күчтүү экен. Арка жактары. Сүдөчү, ушу узак узак сүдөп, айланып базыктарын көрсөтчү. Жылоолору өтө күчтүү экен, туугандар. Мына баштарын өйдө. Мына, туугандар, жылоолоп өтө күчтүү экен омуроолору. Бияктан өтө бер. Мынакей. Мына, туугандар, атты сатууга туура келип калыптыр. Акча керек дейт, туугандар. Акча керек болгон. Мынакей, аттарды Үстүнө акча кошуман беремин. Туугандар, эң жакшы жери дагы вариант бар экен, туугандар. Вариантка дагы бар дейт, машинеге вариант. Өзү негизи мунун сатуунун максаты машина алуу максатында сатып атыптыр, туугандар. Бул байкенин дагы балдары кичине экен али мингенге, ошондуктан машине алам дейт. Машинеге вариант бар дейт, жакшы машина болсо дейт. Эгер андан жакшы болсо, кошуп берүүгө дагы сүйлөшөбүз дейт. Мына формалары, мындай күчтүү формалар аз болот. Мындай аттар дагы сатууга көп чыга бербейт, туугандар. Азыр аттын да бир буту, колдорун көрсөтөбүз, жеңилдиктерин. Катуураак сүйлөчү, кичине чабып койчу, чуркагандарын көрсөтөйүн. Чуркаштары да жеңил экен. Мына, чапчы дагы бир, чап. Ага чейин айда. Бир буту, колун дагы көрсөтүп коелу, жеңилдиктерин. Айда, айдай бер. Жеңил экен. Могу жер бир аз тайгалак болуп атат, туугандар. Мынакей, ат ушул, туугандар, ат ушул болду. Эми баазына келсек, баазын дагы айтайлы, көпчүлүктү күттүрбөй. Баазы 6,5 миң экен, туугандар. Муну негизи сатканын себеби машина алат экен деп айтып кеттик. 10 миңге чейинки машинелер болсо, үстүнө доплата кылып алганга даярмын дейт. Мынакей, ат күчтүү ат, туугандар. Негизи 6,5га менин жеке оюм арзан деп ойлойм. Улагы бар экен, туугандар, салыныптыр. Топко күчтүү экен. Астына ээсинин номерлерин калтырабыз, номерлерге чалып, байланышып, сүйлөшүп көрөсүңөр, туугандар. Вариантка дагы жакшы болду, туугандар. Вариантка мына мындай аттарды баардыгы вариантка бербейт. Ушул менен видеобузду жыйынтыктайбыз, туугандар. Астына номерлерин калтырабыз. Кимдин көңүлүнө макул келсе, ат жаккан болсо, лайк басабыз, комментарий калтыргыла, туугандар. Ушу менен видеонун соңуна чыкты деп жыйынтыктайбыз.